Достор, ассалому алейкум биздин көрүүчүлөргө. Бүгүн биз Жергеталда жүрөбүз. Мына караңыздар, бул жакта кар кете элек экен. Жергеталда Кумар акабыздын жанындабыз. Кумар ака, ассалому алейкум. Алейкум ассалам, Кандайсыз? Жантара. Келип коелу, келдик. Бүгүн буюрса канча чыгат? Бүгүн буюрса экөө чыгат. Бири өспүрүм, бири ат. Бул өспүрүмдөн биринчи баштай берели анда, ака. Кочкор тумшук экен, а? Тумшугу. Келлелери. Башы кудай кааласа. Канттыңыз анан кийин? Айтты, кандай майрамдадыңыз? Кудай Кече кааласа, майрам бизде зор болду. Айылыбызда. Кичине оюн зоок кылып беришти. Акелерибиз бар экен. Бүгүн улак. Бүгүн улак, ооба. Ошол айттын улагы. Кечээ ошо майрамда топ собун ойнодук эле, бүгүн кудай кааласа Улагын чабасың. Суббота күнү 5-5ин чабабыз. Охо, 5-5 дагы болот. 5-5и дагы бар, ооба. Өтө зор болуп атыптыр. Мына ушинтип майрамдаш керек да. Негизи жаш 3-4 жылдан бери жакшы ушундай баягындай болуп калды да, салт айланып калды. Сиңишип калды дең, а? Айт келгенде эле болду, ушундай оюн зооктор болот. Барып баягы стадионубуз бар жерде, ошол жерде полный мороженое, сороженое, жаш балдарга оюн зооктор. Бар бекен? Күрөш, аркан тартыш, кыскасы, илгери немени, ноорузду тосчу эле го, ошол маал болуп калды да, ноорузду эле алмашып калды айттычы. Жакшы, Кумар ака, бул 90 деген тавросу бар экен, а? Ооба, 90 деген тавро басылган. Анда маалыматын берели. Бул жашы канча болуп калды, ака? Жашы кунан болот, кудай кааласа, анда көп кунан болду да кое берели. 2 жаш эми болду ба ошондо? 2 жаш болду. Минилдиби, минилген жокпу? Ама минилбей калды ушул. Улуу тең, а? Ооба, улуу, бирок баягы кармаган неткенге жоош ана тез эле үйрөнүп кеткидей да, ушу мине турган чырагыраак бала болсочу. Өтө жоон экен, а, бирок, а? Ооба, жоон, жолпу, жеп ичкени, ден соолугу, буту колуна жооп, кудай кааласа, таптаза баардыгы. Бою да бийик экен. Анан ол алды жагы чукурайып кетиптир кичине, алды жагы ылдыйда турат, достор. Курсак башы баары жакшы экен. Жегенин дагы чатак жейт экен. Катуу жейт тең, э? Чоң атты дагы токтоткудай бул жесе. Жеген жылкы палбан болот дейт Ооба. го. Эси дартты эле ушу жемей менен алейик жетелеп бастырайын кичине нары. А, майли, жетелеп коем. Жетелесең эле ушу чөпкө умтулат. Кумар ака, бул көптөн бери эле аттарын тартып чыгарып жүрөбүз. Жакшы баа коюп чыгарат бул акабыз, бар жогу менен. Азыр буга деле жакшы баа койсо керек. Ошондо кунан экен, достор, бул. Кунан. Кумар ака, бул жаныбардын бою канча чыгып калат? Бою ушу 55тин үстү болуш керек. 1,55тин үстү тең, а? 55 устап кое береличи, эми точно тартып көрбөдүк, бирок баягы мындай салыштырмалуу да. Буюрса келип тартса, андан кем чыкпайт. Көрө беришет, ооба. Бул Кумар аканын бою өзү өтө чоң. Бою Палбан. 80. Мына азыр улакка даярданып аткан экен, келип калдык. Колго жакшы эле экен, а? Колго жоош, буту колдорун деле, мыналарын деле кыйманан эле карматат мындай. Жакшы. Мына тишинен бир тартып коеюн, тиши дагы таптаза бойдон. Тиши дагы таза бойдон экен. Мынакей калла кабагы, кочкор тумшук экен, достор. Башы өтө чоң экен бирок, э. Башы дагы зор. Башы чындыгында чоң экен. Мойну, көкүрөгү, буту, колу, буттары дагы чоң экен. Албаган жыл болсо керек, кудай кааласа. Аркаңкы эки туягы ак. Мына ишик, эч кандай травма жок экен, ака, а? Андай травма жок. Бастырыңызчы, нары бастырып коюң. Мындай өспүрүм издегендерге субага экен, жоон экени. Кумар ака, бул акчасын канчага коесуз буну? Акчасы 150 000 эле. 150 000. Ооба, кам болот азыраак. Кеми дагы бар. Ооба, сүйлөшөбүз. Буюрса өзүбүздүн кыргыз жылкылардан. Кыргыз эле жылкы, ооба, кебетесинен эле көрүнүп турат го. Ооба, мынакей, 150 000ге коюлду. Биринчиси. Мындан кийин кайсы лоно, көк атпы? Ооба, андан кийин ошо көк ат чыгарабыз. А мына жешти караңыздар. Жулат экен сразу. А, жакшы. Анда эмесе Акыртып эле жеп алгыдай. көк аттын маалыматын алабыз анда. 150 000 сом кеми бар. 2 жаш кунан. Мынакей бул атыбыз, экинчи атыбыз. Кумар ака, анда бунун маалыматын берели анда. Кандай ат бул? Бунун маалыматы, бул улак көргөн эмес эми ачыгы. Бир баягындай кулак чаппаган эле бир баланын аты экен. Бир акасы подарка кылган экен. Кышы менен зорго карадым деди. Мындан биягына карай албайт экен мен ат. Меники эмес экен. Дегенден анан биз алдык. Ат бакпаган адамдардын колунда экен эле Ат да. бакпаган адамдардын колунда баягы жалдар ян нарака ярака бүксөй бир жолу жүдөп калыптыр экен. Атты да кичине сылап тарап караш керек да. А, жакшы. Бул Тазалап. Баягы теги жөнүндө сурап маалымат алдыңызбы? Теги жөнүндө сурадым. Бул өзү түгү Бишкектен келген экен. А, Бишкектен, э? Ооба, Чүйдүн жылкыларынан деди. Эми анын айтуусу боюнча бизде толук маалымат жок. Кебетесинен эле баягы сынчылар болсо сындап көрүп, эмне жылкы экенин билсе болот. Потому что өзүбүз жактан эле барганбы бул Чүйгө, анан кийин кайра келгенби деп дагы ойлоп атам да. Анан нары баягы ал Чүйдүн жылкыларында мындай пайпактар болбойт да. Күлүк сымал жылкылар болот го дейм да ал жак. Мынакей, бирок кандай маалымат болсо, ошончо ошондой кылып берип атат. Айттык. Жашы боюнча ушу жазга 2 болду мына, кудай кааласа. 2 жаш болгондо Эки 5 жаш асы. болот, а? 5 жаш болду. Эки асы 5 жаш. Жеп ичкени, буту колу таптаза бунун дагы. Бир тебеленген эм жери жок, чийилген дагы жери жок. Улак такыр көргөн эмес. Жок, жеп ичкени, ден соолугу, кудай кааласа, жок. Минип, нары жак бери жака тоо ташка минип койдуңузбу? Минип, ооба, минип эле атам. Мага келгенден бери минип эле атам. Жакшы. Азыр деле, ооба. Адырга мал айдап келип, азыр эле келдим. Жакшы. Мынакей, достор, жакындан көрсөтөйүн бул. Тебип иштейт деген баягындай немеси жок. Кичине эркелеп. Оозун ачып Баягындай койбойлубу? экен. Ушул жерден. Ачымчы. Тишин дагы көрсөтүп коеюн мына. Тиш менен билгендерге. Мына азууларынан тартып кой. Мен немем боюнча да. Билем, элдер эми көрсүнчү, мына азууларын жаңы эле сайыптыр. Балким жаңасыйбы, Ооба, Экөөнү жаңы эле сайыптыр. тең эле сайгандай көрүнүп атат да. Көкүрөктү караңыздар, эй. Көкүрөк калет экен бирок. Буту колу да палбан эме. Буту колу. Эшиги жок экен. Кара туяк экен. Кара туяктар негизи бышык келет го. Мына, арт жагында деле буту колу өтө жоон экен. Жоон жылкы экен өзү негизи. Анда, Кумар ака, атка миниң, бастырып нарак бирактарыңа көрсөтөлү, э? Көргөзүп коебуз, а. Мынакей. Кумар акабыз атка отурду. Негизи басыктарын караңыздар. Өтө мындай спокойный ат экен да. Кадамдар ташташы. Мына, баа бересиздер өзүңүздөр. Өтө жоон экен, эй. Буту колу. Улак көрө элек экен. Бою канча чыгып калат, Кумар ака? Боюн азыр өлчөдүк. Видео кылбаппыз, 1.60 чыкты. Таза 1.60 Таза буюрса. 1.60. Келип өлчөп деле көрө берсек. Буга мындай өзүңүздүн оюңузча, мына ат минип улак чаап жүрөсүз. Улакка киреби мындай? Бунун зардасы зор ама. Зардасы жакшы экен, а мындай аракети. Зардасы зор. Кирет деп эле жакшы ниет кылып атабыз эми. Бир салганда билинет да, кудай кааласа, а? Ооба. Мына караңыздар я. Негизи. Сиздер да ой пикириңиздерди жазыңыздар жана улакка барбаган ат. Тизгин эле да бугачы. Камчыдан жаман коркот экен да бул. Камчыны алсаң эле ушу безилдей берет экен. Жаныбар буту колу дагы аябай жоон экен. Колдон келишинче маалыматты берип атабыз. Эки асый. Бул Үйүргө деле коюлбаса керек анда, э? Жок, үйүргө коюлбаптыр. Бул эми жанагы ат бакпаган эле адамдардын колунда экен, камалып эле турган нерсе болсо, үйүргө деле коюлбаса керек. Көп деле минбептир ал, ат деле мингидей эмес ал балачы. Үйүргө жарагыдайбы мындай өзү? Эп адырга чыгып атам, ушу бээлерди көргөндө баягынтип атат эми. Кишенеп тең, э, кыкырып. Деке дебиш кыйын эми. Кээ бир аттар чаңгырап туруп деле таштап коюп кетип калып атышат го. Кээ бир аттар унчукпай жүрүп алып эле барып сонун карап атышат. Ооба. Коюп үйрөткөндөн кийин билинет эми ал жак, э? Ооба. Достор. Жаныбар. Зор экен. Мен дагы көп мактагандай болуп калбайын, өзү негизи аттарды көп мактай бербейт элем. Бирок жакшыны жакшы деш керек. Саткан адам Бишкектен келген деп айтыптыр. Бирок өтө жоон экен. Азыр келсе, акчасын сурайлы дагы, ошо менен жыйынтыкка чыгарабыз. Кумар ака, бул көкчөнүн акчасын айтың эми. Көкчөнүн баасы ушу базар баасында эле бул деле. 170 000 сом. 170 000 сом. Азыраак кам болот кудай Мына. кааласа. 170 000 сом, достор. Аракетин көрдүңүздөр, басыктарын көрдүңүздөр. Бою 1,60, жашы боюнча мына 5 жаш, эки асый. Ден соолугу, путу колу баары жогу жакшы экен. Адрести дагы бир айтып өтөйүн. Жергеталда, Сузак районунда, Жалал Абад областы. Мына экрандагы номерге чаласыздар. Буюрса, баардык сурооңуздарга жооп аласыздар. Ассалому алейкум, рахматуллаху ва баракатух. Достор, айта кетчү сөз, ойлонбостон лайктан басып кетиңиздер. Алланын ыраазычылыгы үчүн. Биз дагы азыр 150 километрден келип, мына ушул атты сиздерге чагылдырып бердик. Биздин каналда колдоп, жакшы жакшы ой пикириңиздерди жазып калтырыңыздар. Баарыңыздардан Алла ыраазы болсун. Мына Жергеталда бүгүн улак. Улакка минип барасызбы буну же буну алып барбайсызбы? Улакка кичине дайын эмесирээк да, кичине бастырганда ичи уруп калып атат да. Анан көп кыйнап аламбы. Бирок минип барам эми, азыр көрөбүз да. Болсо аралаштырып, чалган адамга эмне болот, эмне жок айтабыз. Если алып барып калсакчы. Жакшы. Кумар ака, анда соодаңызга береке болсун. Бүгүн ооматыңыз келсин. Ат жалы жеңил болуп, ака. Жакшы орундарды багындырып алың. Рахмат, рахмат. Мынакей. Айтканың келсин. Кумар ака дагы жакшы аттарды чыгарып жүрөт. Баарыңыздар эле көрүп билип калдыңыздар. Ассаламу алейкум, рахматуллахи ва баракатух.